Анткени аялдар эркектердин чечкиндүү болгондугун каалайт. Анткени аялдар эркектердин аз сүйлөгөндүгүн каалайт. Анткени аялдар эркектердин өзүнө теңелгендигин каалабайт. Ошон үчүн өзүнүн кыйын экениңи түшүндүрүштүн кереги жок. Дароо ишке өтүш керек, маселе ошо чечилет, иншалла. Мына китептин сөзү. Азыр ажырашып кеткен күнү эле, ошол күнү аял жүгүн жүктөп кетип калат. Атасы, апасы кошулуп келип алып кетет. Бир айылда ушундай болуп, анан кийин урушуп кеткен экен эрди катын. Дароо телефон чала коюп, ал соткалардын баардыгы пайдасы бар, зыяны дагы. Мен уруп атат, ажырашып атам деген экен. Атасы, апасы ушу жанагыдай кичинекей машина чыккан, мындай жинди машинелер, жүк жүктөй турган, чуркап бара кое турган чакан портер, зуу этип барып, жүктүн баарын жүктөп келе бериптир, кызын салып алып. Атасы, эркек адам акылдуу болуш керек кичине, эркек түшүнүш керек. Күйөө балаң эркек, сен эркексиңби, аны түшүнүшүң керек сен. Ошо күйөө балаң эмнеге кызыңа ачуусу келгенди эркек катары сен баамдап билишиң керек. А бул андан бетер экен, жүктөп келип алыптыр. 3 күндөн кийин экөө жарашып жашап атышат. Эми ошондон бери канча жыл өттү, жанагы портер менен келген жүк дагы деле төркүнүндө турат. Аял айтат экен, жүк алып келейин десе, атаң алып кеткен, атаң өзү алып келип берсин дейт экен. Атасы апарбайм, намыстанат экен. Ошентип биякта чычкан жеп кор болуп турат, тиякта төшөк жок, аял жаңыдан тикти баардыгын. Бир азыраак адашуу, бир азыраак акыл эс жоктук жашоону ушинтип бузуп коет. Ошон үчүн эркектер акыл эстүү болуш керек, аялдарды көңүлүн алыш керек, бирок ошол убакта мамилени туура чечкенге аракет кылыш керек. Дароо эле ажырашасыңарбы, ажырашасыңар, чечкиле, ажырашасыңар, антип айтпаш керек. Кой, антпегиле, мейли, сен үйгө барып кел, 3-4 күн жашап тур, анан кайра келесиң деп бириктириш керек. Шайтандар эртең менен ишке тарайт экен, шайтан дегениңерди кылгыла деп. Анан кечинде кайтып отчет берет экен. Бирөө айтар экен, мен паланча молдо намазын буздум дейт экен, 3 саң отур дейт экен. А мен барып бирөөнү ката маселе айттырып койдум, сага 3,5, отур деп отуруп, бирөө мен мародерлук кылдым десе, сага 2, отур. Анан бирөө келип мен эрди катын ажыраштым десе, мынакей, мына көргүлө, үлгү боло турган иш деп ошону мактайт экен да. Анткени үй бүлө бузулган жаман. Азыр билип атабыз, мынакей 2 күндүн биринде зордтоп кой деп чыгып атат. 10 жашар кыз зордтоп коюптур, 8 жашар зордтоп коюптур. Улан айтат, эмнеге ушундай болуп атат деп. Үй бүлө бузулгандан болуп атат. Атасы Россияга кеткен, апасы Россияга кеткен, жумуш жок, бирөөгө бактырып койгондон улам алар ошого ата энелик мээрин бербей атат. Сенин аялың маңка болсо дагы, мурду бучук болуп, мурдунан төрү көрүнүп, өпкөсү көрүнүп турса дагы, ошо сенин балаңа дүйнөдөгү бардык аялдардан жакшы мамиле кылган аял. Аны эстен чыгарбаш керек. Сенин эриң сасып, биттеп кетип, бомж болуп калса дагы, ошол дүйнөдөгү бардык эркектерден өзүнүн балдарына мээримдүүрөөк ата ошол. Сен ойлойсуң, сага жакшы мамиле кылып аткан бир эркек болсо, менин балдарыма жакшы болот деп. Андай эмес. Сен кичине бир көчүгүн кызыкчылыгы үчүн ажырашып кетесиң, а бияктагы балдар кор болуп калып атат. Биякта жиндилигиңен эле сеники, ошол эле маселе сеники болду, бир эле маселе. Түндөгү 15 мүнөттүк эле сенин ырахатың, ошон үчүн талак берип кетип каласың. Кээде бирөөнүн катыны бирөөгө кыз көрүнөт, өзүң аялыңа талак бересиң, карабайсың, а башка бирөөнүн балдарын карап жүргөн болуш жерде отуруп алып. Сенин балаң кандай тагдырда калды, ага кантип жооп бересиң? Эркек катындын ортосунда сүйүү болуш шарт эмес, болсо эң жакшы, мавадда, бирок ал болбосо ар рахма, мээрим болуш керек, ырайым болуш керек, адамдардын бири бирин аянуусу болуш керек, адамдардын бири бирин аёосу болуш керек. Сенин жашооң жашоо, сенин балдар жашоо эмеспи? Ошолор жашоосун ойлош керек. Маселенин баары сүйүү, ал жалган сөз. Мусулмандарды бөлүп жаруу үчүн сүйүү деген болуш керек, анан сүйүү деген тааныш керек, анан деген граждандык нике болуш керек, бир жыл жашап көрүш керек, кийин болуш керек. Мунун баары капырлардын бизге киргизген саясаты. Сүйүү никеден кийин болсо болду, болсо 5, болбосо 15. Сүйүү болсо, рахмат, мээрим деген бар, жашай берилет. Аллага сүй, мекенге сүй, динди сүй, пайгамбарды сүй. Митингге чык, ояка тынчтык митингге. Сүйгөнүңү далилдеп да, мисалы үчүн. Сүйүү түгөл тукум курут болуп калдыбы сага? Кыргызстанды сүй, көчөттөрдү эк жаздын күндөрү, только кыйганды эле билбестен. Мен чакырат элем, жаңы жылга каршы болгондо жазында арча эккиле баарыңар. Адамдар кыркса, биз эгебиз деп. Ошентип билдир протест. Жөн эле чыгып сүйөм, сүйөм деп кыйкырып кое бербестен, Кыргызстанды сүйсөң, көчөт эк. Кыйганды эле билбей, эккенди дагы бил. Адамдар «колдо бар алтындын баркы жок» деген сөз эң туура сөз. Ошол сенин жаман көрүп, күнүгө тепкилеп уруп аткан сасык катының талак бергенден кийин Айчүрөккө айланып кетет. Өзүң билбейсиң аны. Болгону кадыр баркын билбейсиң. Үйлөнүп, 2 жыл чуркап жүрүп үйлөнгөнсүң. Афиштадагы терезесин карай бер, жемпетте окуган болсо, мойнуң үзүлүп калып, кыйшайып калайын деген. Болбой койсо эмне болот деп кызганып, түндөрү ырларды жазып, ыйлап, жаман болгонсуң. Анан үйлөнгөндөн колуңа келип калгандан кийин эптеп өзүң карай албадың, салып берген баняң жок. Арак ичесиң кечке өзүң, аялыңа салып берген баня эмес, туалети жок бечараники. Ар кимдин бир күн мына кошунаныкына барат, бир күн мына кошунаныкына барат. Аялды жаса түшүнүп туалет. Анан аялың мурдагыдай көркү жок. Жууна турган жери жок, самыны жок. Бетинде упай эндиги жок. Анан сага эмне болуп кетиш керек? Сен деле актаңан кетип калгансың. Ондогудай эмессиң. Анан аялым жакпай калды, сүйүүм өчүп кетти, талак бересиң. Талак бергенден кийин 2 күндө жанагы үйүңдүн куту нөл болуп, балдарың жетим калып, ачка калып, идиштериң жулбай үйүлүп, дамбалың кир болуп, намаз окуй турган дамбал таппай калган учурда ошондо аялың кадыр баркын билесиң. Анан өкүнөсүң, аттиң ай деп.